Кыргыз үчүн өзгөчө, кыргыз менталитети үчүн эң коркунучтуу нерсе бул көрө албастык. Мисалы үчүн пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам өзүнү өзү кандай кылып өстүрүп тарбиялап, өзүнү таза сактап жүргөнү. Чоң ата чоң эне болушка тарбиялаш керек, эл аксакалы болушка тарбиялаш керек. Германияда мындай, Японияда мындай деген ал жакшы, бирок Кыргызда деле бала сагын болгонго. Идеяны дагы, технологияны бардыгын чет өлкөдө ала берсек, өсүп аткан муундар айтат да, биз мындай бир аз жетишилбеген улут окшойбуз, баарын эле башка жактан алабыз деп. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими, өз кесибине ашкере берилген устат Гапыр Мадаминов 2019 жылы Умма журналынын кеңсесинде конокто болуп басып өткөн жолу, өз маңдай тери менен түптөгөн мектеби тууралуу кенен маек куруп берди эле. Гапыр агайдын өзгөчө ойлору, адамга канат байлап шыктандырган сөздөрү жан дүйнө менен акыл куржунун байытып, өзгөчө сезимдерге бөлөгөн. Бул жылы да Умма журналы ардактуу агай Гапыр Мадаминов менен чоң форматта экинчи ирет эксклюзивдүү маек курду. Биз кеп нугун илим билим, жан дүйнө азыгы, бүгүнкү күндө жаштарды ойлондурган маселелерге арнадык. Гапыр агайдан алгач Тээ түпкүрдөгү айылда, Баткендеги Тажикстанга чектеш аймакта орун алган 3-чү эксперименталдык гимназиядагы акыркы жаңылыктардан сурадык. Агай мектепте билим сапаты жылдан жылга жакшырып, жаңы окутуу ыкмалары иштелип чыгып жатканын баса белгиледи. Бирок мектепте окуучулардын санын көбөйтүү, имаратты кеңейтүүгө азырынча шарттар чектелүү экенин айтты. Окуучуларыбыздын саны эми чынын айтканда бизде мындай приспособленный дейт, ыңгайлаштырылган имарат. Эски совхоздун конторасы да ошону мектеп класс кылып окутуп турабыз. Ошол үчүн өсүү мүмкүнчүлүгүбүз чектелүү. Андан өсө албайбыз да. Эми азыр жогорку жактарга кайрылып атайын мектеп гимназия үчүн имарат куруу, спорт зал, актовый зал, жатаканасын куруу берүү боюнча кайрылып атабыз. Бирок азырча ошондон анан өсүү кескин болсо керек дейм да. Мындай мугалимдер жамааты 19-20 мугалим иштейт, 187 окуучу окуйт. Бирок Кудайга шүгүр сапаттык жактан, билимдин, тарбиянын сапаты жагынан Кудайга шүгүр жакшы бир өзгөрүүлөр байкалып, азыр жогоруда мен айттым, турат, ошого шүгүр кылабыз. Баса белгилесек, бул жылкы жалпы республикалык тестирлөөдө Гапыр агайдын мектебинен билим алган окуучулар мыкты жыйынтыктарды көрсөтүшкөн. Окуучулардын алдыңкы балы 200дөн ашса, ортоңку балы 173 болгон. Бул боюнча билим берүү министри президенттик чоң жыйында түпкүрдө жайгашкан гимназия Борбордогу алдыңкы мектептерден да жакшы көрсөткүчкө жеткендигин баса белгилеп айткан. Түпкүрдө жайгашкан айылда бүтүрүүчүлөрдө жалпы республикалык тестирлөөгө даярдай турган атайын курстар, окутуу борборлору жок. Бирок ошого карабай, Гапыр агайдын уникалдуу окутуу ыкмасынын аркасында окуучулар суктанарлык жыйынтыктарды көрсөтүп жатышат. Билим берүүдөгү Гапыр агайдын уникалдуу ыкмаларынын бири бул энелер мектебинин түптөлүшү. Агайдын айтымында балдардын илим билимге кызыгып ага тартылуусу үйдөгү атмосферадан түздөн-түз көз каранды. Гапыр агай 1997 жылдан баштап энелердин мектебин ачып, аларды 60 сааттык программа менен окута баштаган. Бүгүнкү күндө энелер мектеби кулачын кенен жайды. Биринчи жолку интервьюдан кийинки эң чоң өзгөрүү, ал кезде эне мектеби өзүбүздөн башталып, анан анча-мынча Баткен, Жалал Абад, Оштун бир мектептеринде болсо, азыркы күндө Кыргызстандын 7 областына эне мектеби таркап, азыркы күндө 100 миңден ашык энелер ошо эне мектеби эмесиден өттү. Бул дагы ошондон бери чоң эме болуп калды да, ошого Кудайга шүгүр. Ошондой. Ал эмес азыр энелер мектебибиздин бир мындайча айтканда бөлүмчөсү Москва шаарында ачылды. Алга Жумагүл деген, анан азыр Матлюба деген ачты. Ошол жакта иштеп жашап жаткан гастарбайтерлер дейбиз го, мигранттар.
ошолордун аялдарды энелер мектеби окутуп, балдар тарбиясы боюнча. Америка Кошмо Штаттарында Кадича эженин ошо эне мектеби боюнча бир топ иштери бар. Кече айтыштым мен Канадада дагы Кудайга шүгүр, анан мына ушундай бир акырындап кулач жайып жатат. Гапыр агайдын мектеп гимназиясына окуучу болуп кирүү үчүн атайын экзаменден өтүү керек. Агайдын айтымында кириш экзамендеринде жылдан жылга балдардын билим сапаты тилекке каршы төмөндөп жатканы байкалууда. Мисалы, мектебибизге 24 окуучу кабыл алуубуз керек болсо, 160 окуучу келет. Бул бир орунга 7-8 окуучу туура келет дегенди түшүндүрөт. Таң калыштуусу, 160 окуучунун кеминде 6-су гана өз баасы менен өтөт. Буга мектептеги мугалимдерди күнөөлөгүм келбейт. Азыр бүткүл коом билим сапаты жөнүндө ойлоно турган мезгил келди, дейт Гапыр агай. Кабыл алуу жагыбызда негизи ошол талап. Балдардан экзамен алабыз, беседа сүйлөшөбүз. Мына мисал, бирок бир өкүнүчтүүсү эмнегедир балдардын билим сапаты, мектептен келген окуучулардын билим сапаты, мен жаман десем каттык тийбесин, мындай жумшак айтканда кыжалат кылат да. Кыжалат кылат, балдардын билим сапаты аябай кыжалат кылат. Жаштарыбыздын билим сапаты ойлон турганы бир болсо, анан мындай жан дүйнөсүнүн, ой өрүшү, кругозорунун мындай бир аз үстүртөн болуп баратканы экинчи бир маселе. Анын тарбиясы бир чоң маселе болуп атат да. Чоң маселе. Сиз азыр мына Касым Тыныстановду айттыңыз. Дагы бирөө кимди экинчи да Жусуп Абдурахманов, Жусуп Абдурахманов дегендер, булар Кыргызстан үчүн канчалык зор эмгекти жасаган адамдар. Алгачкы өкмөт болуп. Эми алардан кийин Ысқақ Разақов деген улуу инсаныбыз өткөн. Ысқақ Разақов дегенди айтса деле, аны акын беле, жазуучу беле дегендер чыгып атат. Эң жакшы билгендери эми бир мындай бир жетекчи болсо керек эле деп туруп, анан кайсы кызматта аткарган десең, аны деле билбейт. Бул дегени мындай каттуу айтсам, кечирим сураймын, мындай маңкурттук эмес го, жан дүйнөнүн тайкылыгы, бая өткөнүнү билбеген, жалаң гана ийгиликти гана эңсеген, ийгилик формуласын издеген, мотивация издеген ушу жаштарыбыздын бир мууну өсүп калуусу чочулуп атат. Албетте ийгилик жакшы, мотивация жакшы, ишкердик жакшы, бирок өтмүштү билбей, духовный жан дүйнөнүн азыгыны, ыйман азыгыны албастан, өткөн кеткенди билип, Кудай деп, ошолорду эскерип, ошолорду туу тутуп туруп, эгер муун өспөсө, биз мындай коркунучтуу абалга барып калышыбыз мүмкүн деп ойлойм. Ошол үчүн дагы мына бул силердеги Умма журналынын аткарып аткан иштери менимче ушул кенемтени толтурууга бир багыт болот деп ойлойм. Албетте бул жана айттым, билим тарбия берүү мектептин гана проблемасы эмес, ушу мектепти гана күнөөлөбөйм деп, бул жерде ММКлар керек болсо, бүт мына башкаруу саясий системабыз, маданий системабыз, ата эне, үй бүлө, бүт коомчулук али мындай дейт, коңгуроо чалып, бая опомнись дети адама дегендей, эй, эсиңе кел, адам ата балдары, бул дүйнөдөгү жашоонун акыркы түпкү эле максаты байлык, мал дүйнө топтоо эмес дегендей бир кооптуу абалга, жардын четине барып калгандай болбойлу дегендей эскерте турган учур келип калды. Ошондо коомдун, анын ичинде силердин дагы салымыңар чоң деп ойлойм. Гапыр агайга 21-кылымда ааламдашууга туш болгон маалымат технологиясынын доорунда жашап жаткан жаштарды түшөлткөн негизги суроолорду бердик. Маалыматты ылгап пайдалануу, информациядан баш айланбай, таза аң сезимди сактап калууда агайдын иштеп чыккан окутуу методу бар экени бизди абдан сүйүндүрдү.
Биздин азыркы коомду дагы бир аты азыркы доордун информациялык коом деп атат. Кудайга шүгүр. Силер айтмакчы, илгери китепканалардан, китептен айлап жылдап ала турган маалыматты азыр үйдө олтуруп эле интернет аркылуу минутанын бир бөлүгүндө таап алып дүйнөнүн кайсы бурчунан. Бул албетте жакшы, позитив жагы. Бирок өкүнүчтүүсү ошону менен биргеликте эле чоң информациялык сел каптап кетип баратат. Информация мына кээ бир социологдордо мындай айтылат го, информациялардын, интернеттеги информациялардын эң жакшы, эң сонун окутуучу, өстүрүүчү программалар бар, приложениялар бар, сайттар бар менимче, эң жакшы. Бирок миң өкүнүчтүүсү баягы сиз айтмакчы, биздин жаштар ошону ылгап, тандап, позитивдүү өстүрө турган жагы менен убарабы, же болбосо баягы негативтер менен ошо бир фильмдерди, боевиктерди, анан кийин урду сокту берүүлөрдү издеп ошону гана көрүп калуу менен убарабы деген маселе бар да. Мына 90%га чейин кээде пайдаланган жаштарыбыз деги эле пайдалангандар өсүү, билим алууга салыштырмалуу көбүрөөк ошондой мындай адамды кыжалат кыла турган маалыматтар менен, развлекательный дейт, көңүл ачуучу, жыргоочу маалыматтар менен гана убара болуп, биринчиден аң сезим ууланып атат. Экинчиден эң кымбат адам баласынын ресурсу убакыт кетип атат. Убакыт кетип атат. Анан үчүнчүдөн ден соолукка дагы өтө чоң зыян кетип атат да. Ошого сиз өтө туура сурооду бердиңиз. Ошо мен ойлоймун, мына биз азыр өзүбүздүн мектепте ушундай бир сабак киргизип, сабак эмес болсо мындай бир жолку, эки жолку лекция, тарбиялык сааттарды киргизик. Информациялык коомдо информацияны ылгап пайдалана билүү методу деген. Керек информацияларды, окуу программаларын таап алып туруп, өзүнү өстүрүүгө пайдалана билүү дегенчи. Ушул өңүттөн алып караганда, биз азыр балдарды 90%га чейин жаштарды телефон ээлеп алды, аң сезимин, убактыны деп айтабыз. Бул туура. Балдар эмес, энелерди, үй бүлөнү, атаны бир үй бүлөдө төртөө отурса, төртөө төр жакты карап телефон тиктеп отурат. Ар биринин өзүнүн группасы бар, ар биринин өзүнүн көрө турган программасы бар. Жок дегенде сүйлөшүп, баарлашуу деген жок болуп калды да. Ошо үчүн мына бул дагы бая мен айткандай коңгуроо чалып, мындай айта турган, көтөрүп чыга турган маселе болуп атат. Эми бул деле эмненин кесепети деген эгер сурооду бере турган болсок, бул да болсо жан дүйнөнүн жакырлыгы, жан дүйнөнүн жакырлыгыдан. Эгер жан дүйнө тарбия туура багытка түшсө, муну эгер пайдаланса, баягы созидательный дейт, түзүүчүлүк, позитивдүү бир жакшылык маалыматтарын алышка адамдар ыктайт эле. Баягы көңдөй бош болгондугу үчүн эптеп эле бирдекени таап, анан өзүнү алагыды кылышка убакыт кетип атат. Ошол үчүн ушул чоң маселе. Адам өзүн өзү тарбиялоосу, өнүктүрүүсү, бул жашоодогу миссиясын, максатын табуусу керек. Үй бүлөдө кылдат, туура тарбия көргөндөр бул нерсени эрте түшүнсө, кээ бирлери 50 жашка келип анан түшүнүшөт. Негизи эле адам өзүн өзү таанып, максатын тапканда гана чыныгы бакытка жетет. Ушул нерсени эмнеден башташ керек? Бул суроого да Гапыр агайдан таасирдүү жана шыктандыруучу жооп ала алдык. Адамдагы адамдыкты жоготуп койбойлу деген маселе коюлуп аткандай да. Адамдагы адамдыкты жоготуп койбойлу. Мен кээде мына информациялык коомду байкап туруп айтам да. Көбүнчө информациялык технологиялар адамдын жардамчысы болуп келген болсо, акырындап барып адам информациялык технологиянын коштондусу болуп калбас бекен. Анын
заложниги тутумунда калбас бекен деген дагы ойго барып каласың да. Ошого анын бир жолу мен мынандай бир мүмкүн мындай афоризм сыяктуу угулуп калар. Ааламдашууга адамдашууну каршы коелу деген сөз. Же ааламдашууга адамдашуу менен жооп берели деген кайрылууду айткым келет. Ааламдашууга адамдашуу, башкача айтканда адам болуу, адамдыкты сактап калуу менен жооп берели. Мүмкүн каршы коюу мүмкүн эмес, ал объективдүү, закон ченемдүү бир өнүгүүнүн өзүнүн мыйзамдары бар. Бар болгону ага туура жол жандаша билүүнү табуу керек. Ошонун бири адамдашуу. Анткени информациялык технологиянын коштондусу болуп калбасын үчүн информациялык технологияны адам баласынын табигатыга, ыйманыга, инсабыга, прогрессиге кызмат кылдырыш үчүн информациялык технологияларды башкара билген, туура пайдалана билген муундар өсүп чыгыш керек деген ойдомун. Ошонун жолу кайсы дегенде бул адамдын өздүгүнү таануу, өзүн өзү таануу, анан өзүнү өзү тарбиялап өстүрүү деген бир чоң маселе. Бизде негизи тарбия дегенде эле көбүнчө мындай жаштарды тарбиялаш керек дейбиз. Анан кийин тарбия дегенде үй бүлө тарбиялаш керек, ата эне тарбиялаш керек, мугалим тарбиялоо керек дейбиз. Мен 25 жылдык экспериментимден бир корутунду келип чыкты. Ал деле албетте керек. Бирок эң чоң тарбиянын маселеси бул адамдын өзүн өзү тарбиялоосу экен. Ошол үчүн силерге келип кеткенден кийинки чоң бир жаңылык, мен ошол эксперименттин негизинде жаңы бир китебимди жазып чыгардым. Бул өзүн өзү тарбиялоо асыл инсандык сапат деп, анан китептин атыны бүтпөс китеп деп атадым. Анткени бул бүтпөс маселе да. Мына эмне үчүн өзүн өзү тарбиялоодо ал ата эне мүмкүн 20, 30, 40, 50 жыл жаныңда болот. Мугалим дагы бир 10 классы бүтсөң дагы 5 жыл институт окусаң 15 жыл болот. Калганыга адам өзү менен өзү болот, коомчулук менен. Ал эми адамдын өсүүсү бул түбөлүктүү кете турган нерсе. Демек адам өзүнү өзү өстүрө турган, өзүнү өзү тарбиялай турган жолду таба билиш керек. Мына бул жерде ошо өзүн өзү алгач өзүн өзү таануу, анализдөө өзүн өзү. Анан өзүн өзү оң жактарыны таба билүү, мен ак ниетмин, ак пейилмин, ак көңүлмүн, берешеммин деп туруп, ошол эле убакта көңүл буруңуздар. Биздеги эң чоң көйгөй адам өзүндөгү кемчиликти таба билүүгө үйрөнгөн эмес. Даже анча-мынча сезсе дагы көрмөмүш калып коюп. Анычы, мына бул жерде адамды талдап чыгуунун жолуну бердим мен. Мына мисалы үчүн адам өзүдөгү кызганыч, көрө албастык, ээн ооздук, текебердик, жалганчылык, ыпластык, чагымчылдык, кыянатчылык, түркөйлүк, жалкоолук, сыйкалык, пастык, эки жүздүүлүк, куулук, кекирейгендик, менменсинүү, бийлигине, байлыгына, күчүнө, сулуулугуна чиренүү. Мына чиренүүнүн түрлөрүнү караңыз. Бийлигине, байлыгына, күчүнө, мына спорт менен бир занимация этсе, ал дагы уже күчүнө чиренип кетип атат. Сулуулукту дагы туура эмес түшүнүп калган учурларыбыз бар. Мүмкүн бул боюнча суроо болсо дагы ой айтып кетебиз. Кошоматчылык. Кыргыз үчүн өзгөчө, кыргыз менталитети үчүн эң коркунучтуу нерсе бул көрө албастык, ичи тардык, бакылдык деген нерсе. Мына ушул терс сапаттарды эгерде биз өзүн өзү таанып, өзүндө ошол сапаттар болсо эгер, аны жоюп түзөтүүнүн жолуну балдарга үргөтсөк кандай жакшы болот да. Биз мына тарбиялык ишти сүйлөгөндө көбүнчө жакшы сапаттарга тарбиялоо жөнүндө айтабыз. Эмгекчил бол, мекенчил бол, албетте жакшы. Мекенчилдик мына эң зарыл сапат. Эстетиканы тарбиялоо, ак ниеттүүлүккө тарбиялоо, бирок эмнегедир биз жана мен атын атап кеткен терс сапаттарды жек көрүү тарбиялоого маани бербейбиз.
качан гана ошо терс сапаттарга жээккерүү, жийиркенүүдү тарбияласак, адамдар, балдар ошол сапат өзүдө бар экенин билип чочуп кетсе, мындайча айтканда ненависть дейт. Жек көрүү жана жийиркенүү ушунчалык образдуу түрдө тарбиялык сааттарда, жыйындарда, теле берүүдө, интернетте берип ошол терс сапаттарга иммунитет тарбияласак эгер, тарбияда чоң бир спортсмендер айткан экинчи дыхание дейт, экинчи дем алуу жолу ачыла беле деймин да. Эмнегедир булар көмүскөдө калат дагы, натыйжада терс сапаттар биздин жан дүйнөбүздү ээлеп калып атат. И андан эч ким жийиркенбейт. Мисалы үчүн бакылдык көрө албастыкка эч ким жийиркенбейт. Айтып коет ушу, сен ичиң тар, сен тоскоолдук кылба деп коебуз да. Мына ушуга бир маани берип, бул жерде ошол өзүнө өзү тандап билүү, таануу, анан өзүндөгү терс сапаттар менен кантип күрөшүш керек. Ошонун методдору берилди. Ошонун бир нече методдору. Ал жерде мына мисалы үчүн топтоштуруу методу бар, жоюштуруу методу деген бар, өзүдөгү терс сапаттарды жоюштуруу, ээрчишүү методу деген бар. Анан математикадагы комбинаторика деген бар. Комбинаториканын методдоруну, мана математикалык айрым түшүнүк методдорду тарбиялык ишке пайдалануу. Анан биз мана акыл гимнастикасы дейбиз, акыл гимнастикасы бул мана шахмат оюну дейбиз. Анан кийин дене тарбия гимнастикасы дейбиз. Мен мынау китепте бир гимнастиканын, машыгуунун жаңы түрүнү сунуштадым. Таң калыштуулур, тарбия гимнастикасы. Тарбия гимнастикасы. Ал аны сабак кылып өтө баштадык дагы, мына балдар азыр ошону жасап атат. Мисалы үчүн мен өзүмдөгү жалкоолукту жек көрөм. Мен өзүмдөгү ичтарлык, бузуктукту жек көрөм, жоём деп туруп айтканда, бардыгы ошону тренинг кылып, каттык дух менен айтып туруп чыккандан кийин бир чоң бир өзгөрүү болот экен да. Мына ушу тарбия гимнастикасын киргиздик, бул дагы менимче өтө жакшы таасир берип атат да биздин балдарыбызгачы. Ал үргөнүп алгандан кийин азыр мындай дейбиз. Эртең менен турганда гимнастика кыл дейбиз го. Мен мынау китептин негизинде сунуш берип атам. Кегиле эртең менен турганда физкультура менен биргеликте тарбия гимнастикасыны жасайлы. Мен бүгүн ак көңүл болуп жүрөм. Мен бүгүн адамдарга жакшылык каалаймын жана жасаймын дегендей, кандай жакшылыкка жол ачылат айдай. Мына ошо анан бул жерде мен өзүн өзү тарбиялоонун эң жакшы үлгүлөрүнү адам тарыхында өзүн өзү, мисалы үчүн пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам өзүн өзү кандай кылып өстүрүп, тарбиялап, өзүнү таза сактап жүргөнү. Андан кийин пенделерибиз мына Ысхак Разаковдун, Жусуп Абдырахмановдун өзүнү өзү кандай өстүрүп, тарбиялагандыгы. Анан ал эмес дүйнөлүк деңгээлдеги лидерлердин, мына мисалы үчүн Улуу Пётрдун печатынын астында жазуу бар экен. Мен түбөлүктүү окуучумун, түбөлүктүү устат издеймин деген. Печаты, биз печат коебуз го, аябай мындай өзүбүздү мыкты сезип турупчу, жетекчи катары. Ошо печаттын мөөр дейт, мөөрдүн астында басканда ошол жазуу түшөт экен. Я вечный ученик и ищу вечного учителя деген. Караң кандай бизде ошол аң сезим ойгонуш керек. Мен түбөлүк, бизде мен институткөмүн, мен мунун баарын билем, мен дипломум бар деген, бул өзүбүздү өзүбүз чектеп коет экенбиз да. Мына ал жерде дагы бир идеяны айтканмын, перефразировать этип. Мындай деген сөз бар. Кылым жашасаң, кылым оку деген. Мен ошону бир аз өзгөртүп айттым. Кылым жашасаң, кылым өзүңдү өзүң тарбияла. Бул китептин дагы бир өзгөчөлүгү 3 жаштан баштап 10 жаш, 15, 20, 30 жаш. 30 жаштын өзүн өзү тарбиялоо маселелери, анан жолдору бар. 40 жаштыкы,
50 жаштыкы, 60 жаштыкы, 70 жашта дагы өзүн өзү тарбиялаш керек экен. 80 жашта, 99 жашта дагы өзүн өзү тарбиялаш керек экен. Бул мындай тарбия маселесидеги чоң бир мындай тектоникалык өзгөрүүгө алып келет. Биз ойлойбуз да, эми мен 80-70ке кирген адам дагы өзүн өзү тарбиялаш. Мен бул жерде далилдеп айткам, ооба тарбиялаш керек. Эмнеге? Тайны тайта болушка тарбиялаш керек. Кайнына кайната болушка тарбиялаш керек. Чоң ата чоң эне болушка тарбиялаш керек. Эл аксакалы болушка тарбиялаш керек. Эл акылманы болушка тарбиялаш керек. 90 жашка барганда балдарга жакшы дуа берип, сапарга даярданышка тарбиялаш керек. Мына канчалык. Мындай алып караганда келин болууга тарбиялаш керек. Күйөө бала болууга тарбиялаш керек. Ата болууга тарбиялаш керек. Эне болууга тарбиялаш керек. Карасаңыз ошол үчүн канчалык бул улуу маселени өзүгө камтыган. Мына китепти мен бир 10 жылча жазып жүрдүм. Анан эч бир мындай мазмунда тамакка туз жетпегендей, бирдеке жетпегендей да. Анан Воронцовкада дарыланып жатып, Кур'ан-ы Каримдин котормосун окуп чыктым. Ошо Кур'ан-ы Каримден анан бул жерге де жообуну таптым. Ошо жетишпеген нерсени. Ал эмне дегенде, мына аят сүрөсү номери бар, бул жерде мындай деген сөз бар экен. Алла Таала, Аллах бир да коомго жакшылыктарды эгер ал коом, ал адам өзүнү өзгөртпөсө бербейт деген. Бар экен да. Мына ушуну мен мынау китепке квитэссенция кылып алдым да. Адам өзүнү өзү өзгөртпөсө, өзүнү өзү өстүрбөсө, Кудай бербейт экен. Дегенде, бул өзү ошо өзүнү өзү өстүрүү, өзүнү өзү тарбиялоого фундаменталдык түшүнүк. Алгачкы түрткү катары мен кабыл алып бул жерге киргизип койдум да. Ушуну айтайын дедим. Анан жана сиз албетте азыр эң сонун эл аралык, чет өлкөлүк мотиваторлор бар. Эң сонун методикалар бар. Биз аларга жетпейбиз. Бир айылдын эле мугалимибиз. Бирок мен кээде айтып коем. Дүйнөлүк мотиваторларды, лекцияларды, методикаларды үйрөнүш керек. Бир гана жери өсөр эл өзүнү сыйлайт дейт. Биз жалаң Америкада мындай метод бар экен, Германияда мындай, Японияда мындай деген ал жакшы, бирок Кыргызда деле Баласагын болгонго, Махмуд Кашкари болгонго, Туру Сартаке, Мойтаке болгонго, Разаков болгонго, мен ошол үчүн бир дагы сунушту жаңа айтмакчымын. Бир чет өлкөнүн методуну, улуу инсанын айтсак, бир кыргызды мисал келтирели. Ошондо бизде мындай улуттук кемсинүү, комплекс неполноценности деген орду толот. А то биз методду дагы, курулушту дагы, инвестицияны дагы, жардамды дагы, идеяны дагы, технологияны бардыгын чет өлкөдө ала берсек, өсүп аткан муундар айтат да, биз мындай бир аз жетишилбеген улут окшойбуз, баарын эле башка жактан алабыз деп. Ошол үчүн мен айтам, өсөр эл өзүнү сыйлайт деп, өзүбүздөн чыккан мына жана мен атын атаган инсандарды, алардын акыл эсини, идеясыны алсак жакшы болот деп. Анан жана сиз өтө туура суроо бердиңиз. Мотивациялык тренингдер көп. Анан сырткы мотивация албетте. Эми ол мотивация ошолордун көбүнү карасаңыз темасы мындай. Ийгиликтин формуласы. Кандай кылып тез бай болуп кетиш керек? Кандай кылып ийгиликке, карьералык ростко мен мына мектеп окуучуларынын олимпиадасынан баштап мына ийгилик формуласы айтат элем мен көбүнчө тренингдер. Мүмкүн биз кандай кылып тез бай болуш, акча табыш албетте жаман эмес, керек. Ийгиликке жетиш, карьералык өсүш менен биргеликте кандай кылып биз чыныгы адам болобуз? Ошол жөнүндө тренингдер өткөрөлү. Жөн эле инсандык сапатты өстүрүү жөнүндө. Ал эмес бир сунуш бердим окшойт. Келгиле химия, физика, математиканын олимпиадасын өткөргөндө эле адамгерчиликтин олимпиадасын өткөрөлү дегенчи, ол адамдыктын олимпиадасын. Ошого мен айтам, мотивацияны жалаң гана тренингдерден, семинарлардан издебестен ар бир адамдын ичинде мотиватор болуш керек.
Ар бир адамдын ичинде өзүнүн мотивациясы болуш керек. Ал кайсы дегенде өзүнү өзү тарбиялоо, өзүнү өзү өстүрүү, улуу максаттарды коюп, жана атыны мен атап кеткен улуу инсандарды туу тутуп, үлгү тутуп, ошолордун жолуну жолдоп кетсе эң сонун болот. Албетте, мууну дейт, Z поколениясы азыркы заманга, азыркы эле мындай айтат: эми ал Жетаке жакшы, Разаков жакшы, Абдырахманов жакшы, бирок кечиресиз Гапырагай, заман глобализация, азыр башка доор. Доор Z поколения эмес, андан кийинки поколения келсе дагы бир нерсе константа бойдон калат. Мына мен математикалык термин менен айтып атам. Константа бойдон калат, өзгөрүүсүз калат. Ал адам баласынын табигаты. Заманбап методикаларды билели, дүйнөлүк тажрыйбаны билели. Эртең анан бирөө айтпасын: Гапырагай старомодный человек. Акылдуу мектепке мен заманбап технологияга, дүйнөлүк тажрыйбага, мен керек болсо Япониянын, Америка, Англиянын педагогикалык алдыңкы идеяларыны тааныймын, үйрөнүүгө даярмын. Бир гана жери, бая мен айтып кеттим, бир дүйнөлүк алдыңкы тажрыйбаны, идеяны айтканда сөзсүз жаныга бир кыргыздыкын айталы. Өзүбүз дагы ошолор менен тең ата ойлоп табып, тең ата тарбиялап үйрөнөлү деген гана маселе. Сулуулук чачтын желбирегендигинде эмес, жалпылдагандыгында эмес, сулуулук иман менен билимдин жаркыраганында деп. Келиңиздер, ушу мен сизге айтмакчымын, сулуулуктун, ички маданияттын сулуулугуну, адамгерчиликтин сулуулугуну, иман, адептин сулуулугуну даңаз алайлы, ошого жаштарыбызды буралы, ошону менен бирге эле жан дүйнөнүн сулуулугуна умтулуу пайда болсо керек деп ойлойм.